Саламатсыздарбы, назарыңыздарда Кабар маалымат программасынын апта соңундагы чыгарылышы түз эфирден Адира Капарова. Маалыматтардын алгачкы кыскача мазмуну. Баткен районундагы Бүжүм орто мектебинин 7-чи классынын окуучулары окуу бөлмөсүндө күйгөн заттан уланып, 21 окуучунун ичинен 7-өсү ооруканада жатат. Бүтүрүү кечесин болтурбоо үчүн окуучулар менен ата-энелер түшүнүк кат берүүдө. Мындай ыкма кыркы коңгуроо кечесиндеги коопсуздукту сактоо үчүн колдонулууда. Ош облусунун Өзгөн районундагы жер көчкү кырсыктарынын алдын албаган тийиштүү адамдардын жоопкерчиликтери каралат. Мына ушундай талаптары жогорку кеңеште айтылып, бул багыттагы токтом кабыл алынды. Жалал-Абадта ушул жума ичи бир топ министрлер келип, коомдук кабыл алуу уюштурууда. Бүгүн социалдык фонддун башчысы келди. Жалал-Абадта бир жоокер экинчисин унаа менен койдуруп алып, жабыркаганы көз жумду. Бул факты боюнча Жалал-Абад гарнизондук аскер прокуратурасына айтылып, иликтөө башталды. Кечээ Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн жөө аскерлеринин катарында келишимдик негизде кызмат өтөгөн. Катардагы жоокер ошол эле бөлүктөгү дагы бир жоокерди унаа менен койдуруп алды. Бул тууралуу аталган аскер бөлүктүн маалымат кызматынан билдиришти. Жабыркаган жоокер Майлуу Суу аймактык ооруканасына жеткирилип, бирок алган жаракатынан улам көз жумган. Кырсык аскер бөлүгүнүн паркында техникаларды кезекте кароодон өткөрүү маалында болгон деп айтылат билдирүүдө. Бул факты боюнча Жалал-Абад гарнизондук аскер прокуратурасы кабардар болуп, иликтөө башталганы кошумчаланды. Жети окуучу белгисиз заттан уланып ооруканага түштү. Баткен районундагы Бүжүм орто мектебинин 7-чи классынын окуучулары окуу бөлмөсүндө күйгөн заттан уланып, 21 окуучунун ичинен 7-өсү ооруканада жатат. Мектеп директору окуучулардын бири сырттан пиротехникалык затты күйгүзгөндүгүнөн улам бул окуя болгонун билдирди. Учурда уланган окуучуларга керектүү болгон медициналык жардамдар көргөзүлүп, 6-осу облустук оорукананын балдар бөлүмүндө, ал эми 1-өсү жандандыруу бөлүмүндө дарыланууда. Бул туурасында кененирээк кабарчыбыздын материалынан көрө аласыздар. Белгисиз заттан уланган окуучуларды облустук оорукананын өмүр сакчылары дарылашууда. 7 окуучунун 1-өсү реанимацияда жатса, 6-осу балдар бөлүмүнө жаткырылган. Дарыгерлердин айтымында бейтаптардын абалы жакшы, бирок кандай заттан уланганы белгисиз бойдон калууда. Ошондой болсо да акыл ачандар керектүү болгон дары дармектерди өз убагында беришкен. 6-осунун состояниеси, абалы стабилдүү, жакшы. 1-өсү азыр реанимация бөлүмүндө. Абалы жакшы, бирок көзөмөлдө турат. Бүжүм орто мектебинин 7-чи Б классынын бир окуучусу тыныгуу учурунда сырттан алып келген белгисиз затты күйгүзүп, жытын ачыдабай сыртка чыгып кеткен. Тыныгуудан келген 21 окуучу түтүндөн өздөрүн жаман сезе башташкан. Алардын арасынан 7 окуучунун абалы башкаларга салыштырмалуу ошол учурда эле оор эле, дейт мектеп директору. 7-чи Б классынын окуучулары окуган бөлүмдө болгон. Саат 3:10-3:15 чамасында. Анан ошондо бир окуучу ошо бир нерсени баягы пиротехника сыяктуу нерсе деп айтса да болот. Ошону кызыгып ойноп ошо класста күйгүзгөн. Ошо 21 окуучунун бир арасынан жалаң бир кыздардан 7 кыздын абалы бир аз оор болду ошо мезгилде. Ал эми калган 14 окуучу үй шартында дарыланууда. Алардын абалын класс жетекчиси көзөмөлдөп турат экен. Билим алабыз деп барып күтүүсүз жерде мындай абалга кабылган окуучулардын окуясы айылдыктарды кабатырга салды. Мындан улам өз балдарын мектепке жиберүүдөн кооптонуп калышканын айтышууда. Мугалимдер карабаса балдарыбыз ортодо жаман неме абалга түшүп кала берсе жакшы эмес да. Муну мугалимдер караш керек. Мектептен чыккандан кийин, үйгө келгенден кийин аны ата энелер карашыбыз керекчи. Ата энелер балдарга жоопкерчиликтүү. А мектепке баргандан кийин мугалимдер жоопкерчиликтүү. Мен коркуп калдым мисалы. Бул окуядан соң зыяндуу затты күйгүзгөн окуучуга карата түшүндүрүү иштери жүргүзүлөт. Ал эми мектеп жетекчисинде болсо райондук билим берүү бөлүмү чара көрөрүн билдирди. Буга биринчи кезекте жетекчилик тарабынан мектеп имаратынын ичинде окуучулардын жүрүм туруму толук көзөмөлгө алынбагандыгы себеп. Бул жерде окуучуга карата жоопкерчилик чарасы колдонулбайт. Окуучуга түшүндүрүү иштерин жүрөт. Ал бала анын атасына деле айттык, азыр ата энелери да келишти, бардык ата энелерге айттык, мына болбосун деп. Ал эми директордун маселесин биз жыйында карайбыз албетте. Мугалимдердин окуучуларга болгон жоопкерчилиги солгундап кеткендигин бул окуя дагы бир ирет далилдеп отурат. Буга чейин да Баткен шаарындагы Кызыл Жол орто мектебинде сабак учурунда окуучуларды сыртка калтырып коюп, мугалимдер чогулушта жүргөнүн чагылдырган элек. Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен өкүлчүлүгү.
Бүтүрүү кечесин болтурбоо үчүн окуучулар менен ата-энелер түшүнүк кат берүүдө. Мындай ыкма кыркы коңгуроо кечесиндеги коопсуздукту сактоо үчүн колдонулууда. Ага ылайык өкмөт тараптан кече уюштурууга да тыюу салынган. Деген менен бүтүрүүчү класстары жашыруун түрдө өз максаттарын ишке ашырары айтпаса да белгилүү. Учурда бул багытта түшүндүрүү иштери башталды. 25 май бүтүрүү кечеси учурда бул дата ата-энелер, мугалимдер жана окуучуларды ойго салган күн катары белгилүү. Өкмөт дагы буга байланыштуу мыйзамдарды күчөткөн мезгил. Ага ылайык Билим берүү министрлиги бүтүрүү кечеси уюштурулбасын деген чектөөнү киргизген. Башка бир мындай салттуу эмес иш-чараларды өткөрүүгө тыюу салынган. Бул буйрук Билим берүү мекемелери тарабынан бардык окуучуларга, бүтүрүүчүлөргө, ата-энелерге жеткирилген. Бул эми коомчулуктун баарыбыздын жалпыбыздын ишибиз. Канчалык түшүндүрүү иштерин жүргүзгөнүбүздү карабастан мунун кайталанып аткандыгын моюн калышыбыз керек. 11 жыл окуп кесип тандоого бел байлаган бүтүрүүчүлөр эсте каларлык күндү көздөп турушат. Бирок буга чейинки түрдүү кырсыктардын орун алышы алардын оюн курбай калышына себеп болууда. Учурда Оштогу мектептерде бүтүрүүчүлөр ата-энелери менен биргеликте түшүнүк кат берүүдө. Болтурбайбыз деген сыяктуу түшүнүк катышат, андан кийин ата-энеден кийин окуучу. Адистер балдарга чектөө коюу менен коопсуздукту сактоо ишин ичинде. Дегени менен бүтүрүүчүлөрдүн каалоосу шаар айланып жаратылышта эс алуу. Андыктан айтылган буйрукка баш ийүүсүнө кепилдик жок. Мындай эс алып, эсте калар күндөрүн өткөрүш үчүн мен колдойм аларды. Бирок ошондой мүмкүнчүлүк түзүлсө, баарыбызга эле жакшы болмок. Жакшы шарт түзүлүп, ата-энелер ыраазы болуп, эжеклер менен биргеликте боло турган болсо, ойноп же болбосо бир нерсени эсте каларлык нерсе кылсак жакшы болмок. Акыркы коңгуроо кечесинде кырсык орун алган болсо, ага мектеп мугалимдери жоопкерчилигин тартып каларын айтышат. Ага негизинен шарт түзүп берген, каржылык жагын камсыздаган ата-энелер жоопкерчиликтен сыртта калат дешет. Ата-энелер азыр ата-энелер көп маалда мугалимге эле тыңкөп коюшту да бар жок нерсеничи. Ата-энелердин бир нерсе деп айтып калсаң эле уже өкмөттүн акчасын жеп атат, мугалим жооп берет, мектеп бул мектептин чарасы болуп атат, мугалим жооп берет деп азыр ата-энелер көп маани бербей калды да. Мугалимдер берди, түшүнүп катталды. Ата-энелер алсын, баласы үчүн ар ким жооп берсин. Отуруп эле мугалимдерге жүк түшүрө берсин кереги жок да. Мугалимдер ушунча тарбиялап билим берип аткандан кийин ата-эне баласы үчүн өзү да жооп бериш керек да. 25 майда бүтүрүү кечесинен сырткары жолугушуулар дагы орун алат. Анда облустук патрулдук милиция кызматкерлери күчөтүлгөн тартипте иштешет. Анда 1000 кызматкер ишке тартылып, жаратылышка жакын болгон 7 райондо атайын милиция кызматкерлери көзөмөлгө алат. Укук бузууларга барган же болбосо топтошуп ошондой жерге чыккан кайсы мектептин окуучулары чыгып атат, кайсыл класстын кайсыл райондун окуучулары чыгып атат, бардыгы ушул тасмаларга түшүнүп мыйзам чегинде чаралар көрүлөт. Акыркы коңгуроо салтанатына байланышкан акча чогултууга дагы тыюу салынган. Эгерде бул багытта факт катталса, мектеп директорлору жоопко тартылуусу каралган. Ош облусу боюнча 527 мектеп болсо, анда быйылкы жылы 11-чи классы 12000ге чукул окуучу бүтүрүүдө. Гүлшейир Талантбек кызы, Мусулманкул Шакиров, 7-чи канал, Ош шаары. Ош облусунун Өзгөн районундагы жер көчкү кырсыктарынын алдын албаган тийиштүү адамдардын жоопкерчиликтери каралат. Мына ушундай талаптар жогорку кеңеште айтылып, бул багыттагы токтом кабыл алынды. Анда кырсыктан жапа чеккен айыл элине тез арада тамсалууга жер тилкелерин бөлүп берүү, үйлөрү жер астында калган жарандарга кайтарымсыз суудаларды берүү маселелери бар. Мындан тышкары табигат кырсыктары болуп окубай калган бүтүрүүчүлөргө жеңилдиктери кароо сунушу да киргизилди. Теманы Каныбек Темиров баяндайт. Парламенттин жалпы жыйынында Ош облусунун Өзгөн районунун Зергер айыл аймагынын Аюсай айылында түзүлгөн өзгөчө кырдаалдар фактысы боюнча өкмөттүн маалыматы жөнүндө жогорку кеңештин токтомунун соңку варианты каралды. Документтин толукталган долбоору боюнча депутат Ирина Карамушкина баяндама жасады. Талкууда айрым депутаттар бир катар толуктоолорду айтышты. Мында депутат Алтына Өмүрбекова жаратылыш кырсыгы болгон Аюу айылына орто мектептин курулушун баштаган адамдардын жоопкерчилигин кароону токтомдун долбооруна киргизүү сунушун билдирди. Мына ушул айылдагы өтө кооптуу жайда мектептин курулушу жүрүп жатат. Азыркыга чейин 7 миллион сом короптур. Деги буга ким уруксат берген? Ал жер кандайча тандалып алынган? Биз кызматтык иликтөө жүргүзүүнү сунуштадык элек. Ирина Карамушкина жаратылыш кырсыктарынын алдын албагандыгы үчүн райондук администрациянын башчысы акимден жоопкерчилигин кароо сунушу бар экендигин билдирди.
Бирок депутат Өмүрбеков айткан мектеп курулушу боюнча тийиштүү адамдардын жоопкерчилигин кароону өзүнчө жобо кылып киргизүү сунушун депутат Мирлан Жээнчороев да талап кылып, ал кабыл алынды. То, что мы предлагали с Алтынай Сейитбековной. Биз Алтынай Сейитбекова өкөбүз мындай сунуш киргизип жатабыз. Алдын ала белгиленгенине карабастан кооптуу жайларга социалдык объектилерди курууга жол берген адамдардын жоопкерчилигин кароо үчүн кызматтык иликтөө жүргүзүү сунушун. Ал эми депутат Улукбек Ормонов Өзгөн райондагы жер көчкүлөр жүргөн 3 айылда мектептерде сабактар токтогондугун айтып, анда окушкан бүтүрүүчүлөр жалпы республикалык тестилөөдөн өтүү мүмкүнчүлүктөрү жок болуп жатканын эске алуу зарылдыгын билдирди. Ушул 3 айылдын мектебинде нечке сайда 28 мартта болгон көчкү. Жалпакташта ошол бир айдан бери жүрүп атат. Курбуташ айылындагы мектепте ОРТ өткөн жок. Мектеп бир айдан бери жабык. Мен ушуну дагы токтомго киргизебизби, тапшырма беребизби? Ушул 3 айылдын бүтүрүүчүлөрүнү Билим берүү министрлиги жанагы ОРТ'сы жокпу, жеңилдетилген бир жолун караш керек. Мындан тышкары депутат Улукбек Ормонов токтомдо каралган райондук администрациянын башчысынын жоопкерчилиги жаңы дайындалган акимге жайылтылбашы керек деди. Аны төрага Чыныбай Турсунбеков да колдоо алды. Жыйынтыгында Ош облусунун Өзгөн райондагы өзгөчө кырдаалдар боюнча жогорку кеңештин токтому айтылган сунуш пикирлер менен добушка коюлуп, ал колдоо тапты. Ал токтомдо бир канча пункттар бар. Негизгиси элдерге ушул уйгурууга жерди бөлүп берүү маселеси, андан кийинкиси үйлөрү көчкүндүн алдында калган элдерге кайтарымсыз сууда берүү. Айта кетсек 29-апрелде Өзгөн районунун Зергер айыл аймагындагы Аюусай айылында жер көчкү бир канча үйлөрдү басып калып, 24 адам топурак алдында калып набыт болгон. Тургундар азыр чатырларда баш калкалап жатышат. Ал эми апрель айынын аягынан тарта Өзгөндүн Жалпакташ айылында жер көчкү ондогон үйлөрдү басып, киши өмүрүнө зыян келген эмес. Канубек Темиров, Нурсултан Пиназаров, 7-канал, Бишкек өкүлчүлүгү. Кечээн өшүрүлүп жааган жамгыр көпчүлүк айыл аймактарды түйшүккө салды. Анда айрым жерлерде сел агымы күч алса, башка жерде катуу шамал болуп жарыктар өчкөн. Бул жума ичи Аксы районунда да жаандан улам Авлетим айылынан өткөн Итагар дарыясынын суусу үч эсеге көбөйүп кеткен. Натыйжада жээктеги үйлөрдүн короосун суу басып, тургундарды көчүүгө аргасыз кылды. Нөшөрлөп жааган жамгырдын кесепетинен Авлетим айылына унаа өткөн бир көпүрө жараксыз абалга кептелген. Буга чейинки жаандан да түйшүккө жарылган жергиликтүүлөргө бул жамгырда бирөө эле кооптуулук алып келди. Дарыялардын суу деңгээли көтөрүлүп, суу ташкындары болуп, автоунаа көпүрөлөрүн жана ошондой эле автоунаа жол каттамдарын бир топ кыйынчылыкка салгандыгы боюнча жумуш жүрүп жатат. Көпүрөлөрдү бекемдөө жана ошондой эле автоунаа жол каттамдарын тазалоо жумуштары жүрүп жатат. 16 май күнү катуу жаандын кесепетинен Аксы районунун Мукур айылынын 400 чакырым жолун сел алып кеткен. Тоо борунан түшкөн суу аралаш ылай таштар эгиндерден баштап жаңы тигилген көчөттөрдү да жууп кеткен. Анын үстүнөн нарык дарыя Итагар дарыясы көтөрүлүп, бир канча суу жээктерин жеп кетти. Ага да аракеттерди көрүп атабыз мүмкүн болушунча. Итагар дарыядагы суунун көлөмү быйыл 3 эсеге көбөйгөндүгүн айтышат жергиликтүүлөр. Мындан улам жээкте жашаган үй тургундары сел болор замат үйлөрүнөн көчүп кетишкен. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин адистери келгиче жергиликтүүлөр өздөрү дарыя жээктеринин жамоону колго алышкан. Ушул жердегилер баарыбыз урук тууган үйүндө жашап турдук. Эми азыр келип өз үйлөрүнө кайтышып келип эми жашап атат. Авлетим айылын аралап өткөн Итагар дарыясы буга чейин да жаз айларында айыл тургундарына кооптуулук жаратып келген. Мындан улам жергиликтүү бийлик тоо борунан жол ачып, чоң таштарды казып алуу каргасы болушкан. Суу жеп кеткен дарыя жээктерине таш төшөп, сел агымын токтотууга кам көрүп келишет. Келбен чаткал жолунда да бир көпүрөнү алып атат. Кашка суу айыл өкмөтүнө ошол жерге да таш соо атат. Эми конечно бул Алланын берген ташы, мен Куда кааласа алып кеткиле деп атам. Ушу чоң чоң таштарды алса, ошол жерге алып барса, биздин элибиздин тынчтыгы үчүн баардык кооптуусуз жоюлат деп ойлоймун. Учурда дарыянын кооптуу деген жерлерине атайын техникалар тартылган. Анткени жан катуу жааганда дарыядагы суунун көлөмү дагы көбөйүп кетүү ыктымал. Бул Авлетим айыл аймагына өзгөчө кырдаал режими киргизилген, киргизип биз тиешелүү техникалар өзгөчө кырдаал министрлиги тартты. Андан сыркары айыл аймак тарабынан техникалар тартылды. Тартылып, азыркы учурда турак жайларга кооптуулук жоюлду да. Бул жерде 79 турак жайга өтө чоң кооптуулук жаралган. Күндүн жылышы жана нөшөргө байланыштуу Кыргызстандагы дарыяларда суу көбөйүп, ташкындоо коркунучу жаралды. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдиргендей, мындай жагдай өлкө аймагындагы дээрлик бардык дарыя каналдарда байкалган. Ушул күндөрү тоолуу аймактарда сел жүрүү коркунучу бар. Дамир Нарматов, Замирбек Тойчубаев, 7-канал.
Кыргызстандын социалдык фонд кызматкерлери бир күндүк айлык маянасын Өзгөн районунун тургундарына бөлүп беришти. Табигый кырсыктардан жабыркагандарга делип чогултулган каражат 800 миң сомдон ашкан. Бул тууралуу социалдык фонд төрагасы билдирди. Ош жана Жалал Абад аймактарына кызмат сапары менен келген жетекчи тийиштүү бөлүмдөрдүн иш алып баруусу менен жакындан таанышты. Коюлган милдеттерди аткарууда жоопкерчилик күчөтүлүшү керектиги белгиленди. Тармак кызматкерлеринин көйгөйлөрү да угулуп тийиштүү деңгээлде чечилери убадаланды. Кыргыз Республикасынын социалдык фондунун жетекчиси Теңизбек Абжапаров фонддун Сузак райондук башкармалыгынын кызматкерлери менен жолукту. Коллектив өз учурунда материалдык кемчиликтерин ортого салып, төрагага кайрылып турушту. Компьютер аппаратынын жетишсиздиги, ал эле эмес иш бөлмөлөрүнө кондиционердин зарылдыгы айтылды. Мен талапты койдум. Ал кондиционерди андан башка бүтүн вопростор курчусун. Компьютерди айттым. Менин вопросум башка болчу. Айтыңыз. Бизде жалгыз кароо бар да. Беси менен иштейт да. Анан жаз кароолу мисалы үчүн мүмкүнчүлүк баары кыйын болуп калат экен. Себеби баягы 100% ответственный жооп бериш да кыйын да. Себеби ооруп калышың башка болуп калышың мүмкүн. Башкаларда зданияларда экиден болуп бизде жалгыз эле болуп атат да. Коюлган пландарды аткарууда Сузак райондук социалдык фонд башкармалыгы бир топ алсыздыгын көрсөткөнүн эскерткен Теңизбек мырза жер ээлеринен камсыздандыруу төлөмүн алуу жагына өзгөчө көңүл буруу зарылдыгын белгиледи. Эгерде биздин ошол дыйкандарыбыз камсыздандыруу төлөмдөрүн төлөбөсө эртеге алар келечектеги пенсиясын алууга аталарга стаж кетпейт. Ошону биз унутпашыбыз керек. Камсыздандыруу төлөмдөрүн жыйнап эле коюп калтырбастан аны обязательно отдел бокслерде да болуш керек. Мындан сырткары кызматкерлер пенсия чегерүүдө жоопкерчиликтүү мамиле кылышы керектиги айтылып, жарандарга ыңгайсыздык болбоосу зарылдыгы эскертилди. Кемчилдик кетирген кызматкерлерге олуттуу чара көрүлөрү төрага тарабынан баса белгиленет. Чыккан жетекчиңер жумуштан кетет анан. Жумушуңарды мыйзамдын чегинде аткарыңдар. Бул биринчи талап болуш керек. Белгилей кетчү жагдай өлкөнүн социалдык фонд кызматкерлери Өзгөн районундагы жер көчкүдөн жабыркагандарга акчалай жардам көрсөтүү жагын колго алган. Ар бир кызматкер бир күндүк маянасын жардам катары өткөрүп берген. Социалдык фондто бүгүнкү күндө ошол 1350 киши иштейт. Бир күндүк айлык акыбызды ошол жаратылыш кырсыгынан жабыр чеккендерге жардам катары берүү чечими кабыл алынып, ошо 800 миңдей акчабыз которулду. Кичине көйгөй жараткан маселе баардыгыңыздар эле билесиздер. 15-16 жылдары жер иштеткен дыйкандардын камсыздандыруу төлөмдөрүнүн тарифтери жогорулаганда маселе болгон. Ушул маселе бүгүнкү күндө дагы көйгөй жаратып турат. Себеби дыйкандарыбыз ошончолук жерден пайда көрө албагандыктан 2 жылдык төлөмдөрүбүздү жыйноо кичине көйгөйлүү маселе болуп турат. Аймактагы пенсионерлер пенсия алууда эч кандай кемчилдик жоктугун айтышат. Деген менен пенсиянын көлөмү өтө эле аз экенин ачыкташат. Пенсиянын акчасы азыраак. Мен өзүм алам, мен техникада иштеген адаммын. 5900 алам. Ал жетпейт ал. Көбөйтүрүш керек. Маалыматка ылайык, Сузак районунда 26 миңге жакын пенсионер бар. Ай сайын жалпы 120 миллион сом каражат пенсия үчүн чегерилет. Ал эми өлкө боюнча 600 миңдин тегерегинде пенсионер болуп, ай сайын бул тармага 800 миллион сомдон ашык каражат жумшалат. Өткүрбек Рахманов, Улукбек Боронбаев, 7-чи канал. Акыркы учурларда жүрөктөн ооруп операция жасатып жаткандар көбөйүүдө. Айрыкча жаш наристелердин жүрөк кемтиги пайда болууда. Бул энелер боюнда бар кезде өзүн жакшы карабагандыктан келип чыгарын билдиришет. Бул дарттын канчалык тез алды алынса ошончолук жеңилдик жана наристенин ден соолугу чың болорун айтышат. Кененирээк кийинки сюжетте. Кыргызстан толуу аймак болгондуктан жүрөк оорулары көп кездешүүдө. Ар бир адам бул дартка өздөрү себепкер болорун профессорлор айтышат. Себеби азыркы кезде адамдар көп ойлонуп, жүрөккө таасир бере турган окуяларды бат өзүнө алып алууда. Бул жүрөккө зыян тийгизет. Биздин Кыргызстандын шартында тоолуу мамлекеттерде ушу жүрөк оорулары көбүрөөк болот да. Өзгөчө балдар жана тубаса кемтиги оорулар менен көбүрөөк төрөлөт. Анын үстүнө жана социалдык экономикалык акыбалга жараша эми баардыгы эле тегиз жакшы жашай элек да элдер. Анан жарды жашагандар бар. Ошол дагы таасир тийгизет. Саясий ызычуулар аябай көп да бизде. Экономикалык нестабильный акыбал, ошонун баардыгы жүрөккө таасир тийгизет да.
Geyiştüsü uçurda jürek kemtigimine törülgün ımırkaylar köbeygen. Bir jılda ele ülke aymagında 3000'den 6000'ge çeyin baldar tuubasa törülöt. Bul statistika jıl ötkön sayın güç alıp baruuda. Ошол себепти кош бойлу энелерге жакшы көңүл буруу экенин эскертилүүдө. Бул болочок энелерибизди жакшы караганга мүмкүнчүлүк болуш керек да. Аларды убагында учетко коюп, убагында караштырып, азыркы диагностикалык жактан аппараттар абдан күчтүү аппараттар бар. Азыр болочок эненин ичинде жаткан баланын дагы жүрөк кемтиги оору бар болсо билип койсо болот да. Алдын ала элечи. Бирок биздин кандай десек, özüzdün şu bolçok eneler uçatka turuşpaydı. Bolçok enelerde bakı bul gelin dep tamak aşından dağı jakşı kararpaydı. Jalalabad şaarında jaygaşkan Түштүк аймагынын жүрөк кан тамыр хирургия бөлүмү ар бир оорулуу адамга жардам берип келет. Алардын арасында жашоодон үмүт үзгөн Мержан Калыбай кызы да бар. Бул ооруканадан операция болгондон соң ден соолугу калыбына келген. Үйдөгүлөр менен кеңешип бул жакка келдик. Азыр түзүк. Кече 13'ünde болдум эле. Бүгүн жооп берип атат. Ушуларга, врачтарга ыраазычылыгымды билдирет элем. Ушу биздер ушундай оор акыбалдан кутулдуп, балдарыбызга, ата-энелерибизге жакшы кылып чыгарып берген. 2016 жылы жүрөк боюнча жалпы эсеп менен бул жайда 300 оорулууга операция жасалган. Быйылкы жыл башталары менен 70 адамга жеткен. Учурда орундуктар жетишсиздигинен коридорлорго жатышууда. Жаңы бөлүнгөн имаратта болсо, акчанын тартыштыгынан бүтпөй турат. Шайлы өнөктүгүнө кетирип аткан акчаларынан ошого катышып аткан жигиттер, жергиликтүү эле жигиттер бар. Абдан колунда бар бизнесмен, кызматы бар адамдар. Ушуну эске алып, ушул больницага, ушул өнөктүккө кетип аткан акчасын экономит этип бир жардам берип койсо, бул эсте кала турган иш болот эле да. Бүгүн кардиохирургтардын кесиптик күнү катары эсептелинет. Анткени Кыргызстанда алгачкы жолу жүрөк операциясы Иса Акынбаев тарабынан 1959 жылы 19 майда жасалган. Ошонун негизинде бул күн кардиологторго таандык болуп келет. Бүгүн ага байланыштуу Жалал Абад шаарындагы Түштүк аймактык жүрөк кан тамыр хирургия илимий борборунда атайын конференция уюштурулган. Айбек Исабеков, Замирбек Тойчубаев, 7-нчи канал. Акыркы 3 жылда Жалал Абад кыйла өзгөрдү. Муну шаардыктар да келип жаткан коноктор да белгилешүүдө. Жаңы объектилер биринин артынан бири курулуп жатат. Бул өзгөрүүлөрдүн баары акыркы жылдарда шаардын мэри болуп татыктуу иштеп жаткан Салайдин Авазовдун ысымы менен байланыштуу. Мындай ийгиликтин сыры эмнеде? Аны биздин кийинки материалыбыздан көрө аласыздар. Салайдин Авазовдун ар бир секундасы эсептелген. Бүгүндө ал бир жолугушуудан экинчисине шашып турат. Ал куру кепти жактырбайт. Так, ачык жана иштин маңызын айтат. Биз СДПК партиясы программаны колдон келе турган, уже акча каражаттары чечилип калган долбоор проекттер бар. Жакынкы баягыдай 10-15 жыл эмес, 5-6 жыл эмес, жакынкы 2-3 жылда бүтө тургандай кылып силерге жакшы шарт түзө турган жумуштарды жасаганбыз. Бул СДПК партиясынын колунан келе турган иштер. Карапайым инженерден тартып республикалык масштабтагы жетекчилик кызматка чейин жетүү оңой эмес. Мындай тагдырга көптөр суктанат. Бирок бул жөн гана жолдуулук эмес. Ийгиликтин формуласы күнүмдүк талыкпаган эмгек жана өзүн өзү тынымсыз өстүрүү. Салайдин Авазов муну жакшы билет. Ийгиликтин сыры бул талыкпас эмгек. Анан ар түрдүү шылтоолорду айтып, ал жетпейт, бул жетпейт деп олтура бербестен, ак ниетиң менен алдыңа койгон милдетиңди так аткарсаң, ийгиликке бат эле жетесиң, үзүрүн көрөсүң. Жалал Абад шаары анын кийинки кызмат орду, жаңы жолдор, көпүрөлөр, мектептер, парктар. Булар шаардагы болуп жаткан өзгөрүүлөрдүн көзгө көрүнгөн гана жагы. Жалал Абад шаарынан мэр болуп келгенде, ал киши биринчи тармактардагы абалдар менен таанышып чыгып, ал шаардагы эң негизги проблемаларды аныктап, ошол жумуштардан баштаган да. Мен көп жыл ушул шаардык мэрияда кызматкер болуп иштеп жүрүп, эң көйгөйлүү маселелер ошол мезгилде да чечилген эмес да, чече алган эмеспиз. Ушул кишинин келиши менен жакшы жолго коюлду да.
Көр албагандар, оппоненттер жана мыйзамсыз мүлкүнөн кол жуугандар ыңгайы келе калган жерден эле ушактарды таратышууда. Бирок ага карабай Салайдын Авазов бүгүнкү күндө Жалал-Абадтагы эң таанымал жана кадыр барктуу инсандардын бири болуп эсептелет. Мэр шуларды айтты ки, бул юзага чыкты. Салайдын Авазов мэр болуп турганда шаарды гүлдөттү, көчөлөр оңдолуп, жол тыгыны жоюлду. Авазов убадаларын так аткарды. Жалал-Абад эли мен билишимче бул мэрден минодар. Бул кишинин кылган иштерин салсымна жолдор, тротуарлар, спутник карта оңдогондорун, Курманбек стадионун көп иш кылды дем, азыр айтсаң көп убакыт кетет. Салайдын Авазовту билгендердин баары анын принципиалдуулугун, адилеттүүлүгүн жана бетке айтаарын жакшы билишет. Ал калпты, алдаганды жек көрөт, өзү да эч качан куру убада бербейт. Себеби ал өз сөзүнө бекем турган адам. Бир ишти баштаса, ошонун аягына чыкмайынча койбойт. Койгон максатын сөзсүз аткарат. Эң негизи эл менен иштейт. Эл менен жолугуп, элдин кеңешин сурап, ошонун баарын аягына чыгарган өзүн как специалист, как неме иштеринин толук жакшы аткарат да. Принципиальный, ошонун кандай болбосун, ошону ишке чыгарат. Мен ар дайым Жалал-Абад шаарынын тургундарынын колдоосун сезип турамын. Жергиликтүү бийлик эгерде таза эл үчүн иштесе, аны эл колдойт экен. Биз Жалал-Абад шаары үчүн, Жалал-Абад шаарынын тургундары үчүн пайдалуу, керектүү жумуштарды кыйынчылыктарына карабай ар дайым аткарып келгенбиз, дагы аткара беребиз. 28 майда мөөнөтүнөн мурда шайлоо өтөт. КСДПнын талапкерлеринин тизмесинде Салайдын Авазов биринчи номерде турат. Эгерде партия шайлоодо утуп чыкса, анда социал-демократтар аны кайрадан Жалал-Абад шаарынын мэрлигине көрсөтүшмөкчү. Азиза Пусурманкулова, Улукбек Боронбаев, 7-чи канал. Орозо болжол менен 27 майда башталат. Бул тууралуу Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы билдирди. Бирок айдын чыгышына карап бир күнгө айырмаланышы ыктымалдыгын эскертти. Шарият эрежесине ылайык Рамазан айында мусулмандар 30 күн орозо кармайт. Бул ай айт майрамы менен жыйынтыкталат. Базар Коргон району Заманбап дагы бир мечит менен толукталса, атайын тигүүчү цех ачылып, анда кыз келиндер жумуш менен камсыз болушту. Акмандын Колот айылында орун алган бул саамал Кассалам коому тарабынан 80% аткарылса, калганына элетели кол кабыш кылган. Алдыда болсо айылда таза суу жана башка жаңы долбоорлорду ишке ашыруу жагы пландап турушат. Ачылган тигүү цехине эми бир топ айылдыктарды иш менен камсыз кылуу жагы колго алынат. Учурда бул жайга 12 тигүү машинасы коюлган. Айылда буга чейин өз алдынча чогулган аялдар кыздарга сеп тигүү жагын колго алып келишкен. Аны жеке үйлөрдө эски тигүүчү аппараттар менен ишке ашырып келишкен. Эми жаңы түшкөн бул ишкана бардык жумуштарын жеңилдеткендей болду. Мурда Майлысу шаарынын тигүүсеки болгон фабрикасы. Ошолдо иштегенбиз. Эми болсо кийин союз бузулгандан кийин иштер жок болуп, фабрика заводдору жоюлуп, бардык жаштар үйдө ишсиз отуруп калган. Азыр эми мына Кудайга шүгүр, кичине мындай цех ачылып, мечиттер курулуп, азыр кичине келиндерге, жаштарга иш орун түзүлүп калды. Бүгүн Базар Коргон районунун Колот айылындагылар 500 адамга ылайыкташкан бардык шарты менен мечит жана медресе тигүүчү цехке ээ болушту. Анда атайын долбоордун негизинде Ассалам коому көмөктөшкөн. Ага элеттиктерде тим карап турбай кол кабыш кылып 25% топтоп беришкен. Эки айда заман талабына ылайык имараттар ишке берилди. Да, мечит керек. Анан жумушсуз жүргөн аялдарыбыз бар. Ушуларга бир шибай куруп берсек кандай болот десем, сразу макул болушту. Ушу 12 орунду шибаяны куруп беришке макул болушту. Андан башка дагы эмнени куруп беребиз? Жигиттер бош жүрөт, жумуш жок деп айтсам, эмне куруп бериш керек? Анда мен мастерскага куруп бергенге макулсуңарбы десем, мастерскаяны да куруп беребиз дешти. 12 миңден ашуун калк жашаган Акман айылында 1987 жылдан бери мындай жаңы курулуштар жүрбөгөнү кошумчаланат. Эми минтип элеттиктер мечитке ээ боло эле тим болбостон бир топ адам жумуш менен да камсыз болушту. Алдыда дагы бир нече долбоорлордун негизинде таза суу автосервис куруу күтүлүүдө. Бүгүнкү күндө сүйлөшүүлөр жүрүп атат. 7 километр таза сууну куруп берсеңер деп туруп, анан анын керектүү баягы элден боло турган салымдарын
Ошол ичинде камсыздап бересиңер деп суранып атабыз. Азыркы күндө сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Алгылыктуу иш аякталган айыл эле бүгүн мечитке чогулушту. Бул саамалыгына жергиликтүү бийлик өкүлдөрү менен катар Ассалям коомунун өкүлдөрү да келип, кызыл тасмасын кесишти. Ал эми Ассалям коому көп жылдардан бери өлкө аймагында социалдык имараттарды куруу менен катар аз камсыз болгон үй бүлөлөргө да көмөктөшүп келишет. Алдыда мындай кайрымдуулук иштери уланталарын кошумчалашат. 168 ачылышыбыз бар. Ушул сыяктуу жана сууларыбыз бар, чоң сууларыбыз бар. Больницалар бар, фаптар бар, швейный цех, анан жанында столярный цехтерибиз да бар. Мечит, медресе. Ассалям кайрымдуулук фонду 5 жыл болду түзүлгөн, бирок 5 жылда биз көптөгөн жумуштарды жасаганга жетишти, Кудай буйрса. Биз мындан ары да ушундай жумуштарды жасаганга аракет кылабыз. Белгилей кетсек, Акман айыл өкмөтүнүн колот участкасында ишке берилген тигүүчү жайдын имаратынан түшкөн ижара акысын кайра эле элет ичиндеги аз камсыз болгон үй бүлөлөргө көмөк көрсөтүүнү пландашкан. Курулган курулуштардын баасы болсо 5 миллиондон ашар айтылды. Нурзат Көчүмкулов, Шырзат Эгембердиев, 7-чи канал. Сүрөтчүлөр коомуна кабыл алуу үчүн Жалал Абад шаарында сүрөтчүлөрдүн атайын көргөзмөсү өткөрүлдү. Ага облус аймагындагы тажрыйбалуу өнөр ээлери катышты. Эми алардын арасынан Кимисен коомго кабыл алуунун атайын түзүлгөн топ чечет. Сүрөтчүлөр дүйнөсүнө кабарчыбыз барып келди. Жаратылыштын кооздугун, аялзатынын кызгалдак гүлүн кармаган образын жаратуу үчүн сүрөтчү бир нече саат эмгектенген. Кызыгы бул сүрөттөгү гүлүп турган айым сүрөтчү Ильяс Шерепбаевдин жубайы. Жубайлар кызгалдак талаасына барган учурда өнөр ээсине эргүү келип, мына ушундай кереметтүү эмгегин жараткан. Бала кезинен эле сүрөт тартууну кесипке айланткан талант мындай сүрөттөрдүн далайын тарткан. Сүрөттүн жарабуусу ар кандай болот. Бир сүрөттү мисалы так мындай болот. Сүрөт деген мунча убакытта жаралат деп айтыш кыйын да. Ар кандай болуп калат, кээде тез эле жаралып калат, кээде баштап койгон сүрөтүн бүтпөй калат. Көргөзмөгө катышуу үчүн облус аймагындагы район шаарлардан сүрөтчүлөр келген. Жалпысынан 6 талапкер Кыргызстандын сүрөтчүлөр коомунун катарына кошулуу ниетинде. Бул жерде негизинен жыып иштеп коебуз, май боек менен сүрөт тартуу. Анан перикладык искусство, анан скульптура деп бар, анан керамика деген кесиптер боюнча азыр өтүп жатышат. Сүрөтчүлөрдүн көргөзмөсү көпчүлүктүн кызыгуусун арттырды. Ар бир эмгек өзүнчө маанини туюндуруп турарын мында келгендер айтышат. Демек ушул өңдүү маданий иш-чараларды өткөрүү учурдун талабы болуп турат. Аябай жакшы художниктер бар. Мүсүр жанынды мындай коллажный сүрөт, мындай тереңирээк мааниси бар. Мага ушундай сүрөттөр аябай таасир кылат. Тереңирээк мааниси болсо. Сүрөттөрдү көрүп өзүбүзгө жакшы нерселерди алдык. Аябай кызыгып, биздин да кызыгуубуз артты. Бизге тарткыбыз келди. Көргөзмөгө эмгектерин алып келгендердин кимиси сүрөтчүлөр коомуна кабыл алынат белгисиз. Бирок мындагы таланттардын баары татыктуу дешет. Негизи коомдун мүчөлүгүнө кабыл алынуу үчүн бир нече критерийге жооп бериши керек. Эки республикалык көргөзмөгө сөзсүз катышыш керек. Ал жактан документ болуш керек. Анан кийин 4-5 регионалдык билими сөзсүз болуш керек. Айта кетсек, Кыргызстан сүрөтчүлөр коомуна буга чейин 500'ден ашык сүрөтчү мүчө болуп катталган. Азиза Пусурманкулова, Улукбек Боронбаев, 7-чи канал. Апта соңундагы кабарлар топтомун 7-чи каналдын эмгек жамааты сиздерге кенен чагылдырды, алдыда барай күтөт. Түз эфирден Азира Капарова болду. Жаңырган аптада амандыкта жүз көрүшөлү.